жөт өлүп, өпкөм атышып, катуу ооруп калдым. Айылда 10 күндөй жаттым. Дары ичтим, өпкөл алдым. Бәрі бір ашып, өпкөм ашып, жөт өлім басылды. Анан қызым Назик, келіңіз апа, ошқо келіңіз деп чакырды. Балдарымдагын ошқо барыңызчы деп жөнөтүштү, өпкөңүздү тарттырыңызчы деп. Анан келип таланттын үйүндө, кызым үйүндө Назиктин келерим менен эле 2 саатта бирден жана нана балзам дарысын ичирдилер. Эртеси күнү түрктөрдүн больницасына апарып рентгенге тарттырышты. Рентгенде пневмониянын белгиси бар деп чыгарып берди врачка, кайрылууга деп. Анан Асира Абласовна деген врач эжеден талант консультация алды. Ал эже ошо нана балзам дарысын ичире бер деп анан кошумча дагы дары көлдөрдү жазып берди. Мен ошолорду алдым. Нана балзам дарысын ичтим. Кудайга шүгүр, жакшымын, жакшы болуп калдым. Жөтөлүм да басылып калды. Өзүм да жакшы болуп калдым. Ушул дарыны элге таратып, иштеп жаткан тургундарга чоң рахмат. Мага жакшы жардам берди. Асира Абдулашовна, сизге чоң рахмат айтам. Жакшы консультация бердиңиз. Мен айыгып калдым. Сиздерге чоң рахмат.